Ассалому алейкум, туугандар, Турар ТВнын көрүүчүлөрү, кутман күнүңүздөр менен! Бала Сарыдагы айылда мынакей пресс подпорщик деп коет, ушул сатылат. Абалы өтө жакшы, азыр абалы жакшы эле, бүт иштейт как положено. Алмаштырган бунун ичинде. Баарын жаза. Тиштерин да бар, мунун кеткен жактарда тиштерин бүт алмаштырган, мына жердеги резиналарын бүт алмашылган, мына тиштерин бүттүгүн алмаштырган. Муну ушул чөптөрдү түктөгөнсүңөр, мына турган чөптөрдү. Алтылык, жетилик деп бөлүнөт, бул алтылык. Анан алтылык, жетилиги кандай айырмасы бар экенин? Скоростной, не скоростной болуп экиге бөлүнөт экен да, мен деле аны кийин. Ушунун алтылыгы жакшыбы? Өзү жетилиги скоростнойураак болот, бул алтылык бирок. Бул алтылык экен, Ооба. А бул неме, иштеп жүргөндөр билет бирок. Жакыныраак цептери бүт эме, кузовунда бир да, негизи бул кузов эле эме да, кузовунда бир да жерде варт этилген жери жок. Сынган эмес? Жок, бүт эме. Бүт мына ошол бойдон экен, жакшы состояние экен, анда жакшы экен. Дөңгөлөктөрүн да көрсөтүп коюңуз, дөңгөлөктөрү да жакшы, дөңгөлөктөр да. Мынакей, дөңгөлөктөр жакшы экен, баардыгы эле жакшы экен. Биз, билесиз да, баягы тракторду сатып. Ооба, уята кеткенде. Тракторду иштеткен эч ким жок, муну кайра сатка коюп. Ооба да, чөптөрдү түктөптүр ушул. Бунун баазын азыр 340 000 сурап атсың эле. 340 000 сурап атсың. Туугандар, бул жерде бул эле эмес, дагы арышник сатылат, мынакей чоң арышник. Ушул да сатылат. Бул негизи любой тракторго келеби же өзүнүн? ДТныкы бул. А, бул ДТныкыбы? ДТныкы. Бул өзү негизи кыска болчу, мындайчы кыска болчу. Коштуңар беле? Буну кошуп узарттым. Мунун бүттүгү аркасында усилить эткен, мына аркасында тартып көрсөтүп койдуңуз, полный усилить эткен бүттүгү эме, Таластан тиги буу материалдан алып келип кылган. Могу жерге чейин эле өзү айдагандар билет, могу жерлерге үч эме менен кирет, зубчик менен кирип, обычный трактордун эмеси да. Бирок бунуку биз угольник отургузганбыз, монун бүттүгү, но дополнительный узартканбыз да, угольник отургузуп, угольниги готовый, бүттүгү эме, буу темирден, Кытайдан эмес да. Жок, бул ДТныкы болгону менен, бирок азыр тракторлор сүйрөй берет да. Ооба. Болуп келе берет. Ооба. Мына темир, мощный темирлер бар эттиңер кошуп. Деген мына эмелерди удобный да, эми трактор айдаган киши өзү билет, но үч эмени кошту, кош кыйын да буну, а бул болсо илип эле көтөрүп кете берет да. Жакшы, мындай кошуп оңой кылып койсоңор да. Анан түптөрүн да көрсөтүп. Түптөрүн тазалай бер. Могу жерге чейин, мына мунукудан жерге чейин тиш. Тиштери. Арка өтөдү ошол жерге чейин. Температура мына кыска эле болот да. Мындайынан эмеси эки телефондон билинбесе эгер, канча чыгат мындай? Так. 1,5. 1,5дан ашат. 1,5дан ашат экен. 1,60, 1,2 да, 1,70ке жакын. 1,70ке жакын. 1,70ке жакын дейт. Жакшы. Мунун баасын канча дейсиң? 60 000, э? Жакшы. Телефон номеринде экранда, туугандар. Анан бул жерде стойкасы менен бул. Азыр бул бутунда турат мына. Бутуна чейин жасап койгонбуз. Бутуна турат. Көптөрдү кээ бирлер мындай дөңгө коет да. Ооба. Бул бутуна коюлуп жасалган. Бул өзү мындай турат. Дөңсөң кереги жок буга. Буту бар. Буту кайра көтөрүп коюп. Кыскасы, баары даяр экен да, негизи бүт жашыл. Удобно кылып жасап коюптур. Бияк бетинде тиштери ушул. Жерге чейин. Тиштери жакшы. Биягы кар болуп калат. Ооба, кар болуп көрүнөт. Болду, туугандар, ушул эко сатылат. Экрандагы номер, ээсинин номерине чалгыла. Мына абал жакшы экен, айткандай. Аукцион болуп кете электе, алып калгыла. Мекен жайы ошо Талас областында, Манас району, Бала Сары айылында. Чөп сатылбайт да? Чөп сатылды уже. А, кетти колду. Канчадан кетти чөп? 170тен. 170тен? Давай.